بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس السابع والأربعون. 47-сабак. Минжалун – орок, михашшун – чалгы, михрасун – күлүк, фаллахун – дыйкан, зарун – эгин, комхун, шаирун – арпа, комхун – буудай, дакикун – ун, буудай уну, нухалатун – жем, яхушшу – орот, хашишун – пычан, ушбун – чөп, яхрису – айдайт, хунна – алар деген сөз. Женский родко айтылат, мужской роду хум. Антунна – силер, бул дагы женский род. Яктубна – жазышат, женский, аялдарга айтылат. Такрана – окушат. Ифхамна – түшүнгүлө, аялдарга айтылат. Ифхаму болсо эркектер, мужской род. Ифхамна – аялдарга, түшүнгүлө. Захабна – кеттиңер. Анан рожатунна деген сөз дагы бар, бул кайттыңар деген сөз. Аль-фаллаху яхрисул ардо бил михраси. Дыйкан жерди айдайт күлүк менен. Минжали хаддун. Орогум өткүр дейт. Аль-фаллахату тахсуду зар'a бил минжали. Дыйкан аял эгинди жыйнайт орок менен. Иқраи дарсаки я Фатима. Эй Фатима, сабагыңды оку. Иқрана дурусакунна айятухал банату. Эй кыздар, окугула сабагыңарды. Минжалука кахамун. Орогуң мокок, өтпөс дейт. Хазал михашшу хаддун жиддан. Бул чалгы аябай өткүр. Ат-тилмизату мужтахидату ла ядхакна аснаа дарси. Аракетчил окуучу кыздар күлүшпөйт сабак убагында. Ахавати яктубнал мактуба ила аби. Эжелерим жазып жатышат катты атама. Аль-фарасу якулул ушба вал хашиша ваш-шаира ван нухалата. Ат жеп жатат чөптү, жана пычанды, жана арпаны, жана жемди дейт. Антунна тажтахидна айятухал банату. Эй кыздар, силер аракетчилсиңерби дейт. Суроо белгиси турат. Хал қаратунна дурусакунна айятухал банату. Эй кыздар, сабагыңарды окудуңарбы? Наам қаранаха. Ооба, аны окудук. Аль-фаллахуна яштагилуна фис-сифи касиран. Дыйкандар жай мезгилинде көп иштешет. Яхрисуна ал-арда ва язрауна ва яхушшуна ал-хашиша ва яхсудуна аз-зар'a. Жерди айдашат жана эгин эгишет, ва яхушшуна жана пычан орушат, жана эгинди жыйнашат дейт. Нахну нал'абу ба'да дарси ва хал тал'абина анти я Зухра. Биз ойнойбуз сабактан кийин, жана сен ойнойсуңбу, эй Зухра дейт. Лиман хазал минжалу? Бул орок ким үчүн дейт. Бил михроси нахрисул арда ва бил михашши нахушшул хашиша ва бил минжали нахсуду зар'a. Пүлүк менен жерди айдайт, жерди айдайбыз жана чалгы менен пычан оробуз жана орок менен эгин жыябыз. Хати мин фазлика заликал финжан. Бер бул тиги кружканы сураныч деп атат, урматың менен. Южаду самаку фин нахри вал бухайрати вал бахри. Балык табылат дейт. Фин нахри, дарыяда жана көлдө жана деңизде. Хазал китабу юсави саласа рублятин. Бул китеп 3 рубль турат дейт. Хатил мисбаха айятухал фатату. Эй кыздар, чыракты берип кой, берип кой, эй кыз экен. Фатимату тақроу дарса ва уммуху танаму. Фатима сабак окуп жатат жана анын энеси уктап жатат. Юснаул михрозу вассиккину вал мил'ақату минал хадиди. Шибеге жана бычак жана кашык темирден жасалат. Ликулли ядин хомсу асабиа. Ар бир колдо беш манжа бар.